Кайрылбаган балалыгым көп эстейм, кадыр кечим азыркыдан көңүлдүү, жасалмасыз жанга жагым күлгөнүм, оттуу көздөр курч мүнөздүү өтүмдүү, чектелбеген оюн күлкүм шоктугум, эркеликти ыйлап күлүп чыгарган эрктүү эле, эстүү эле миңесе, мен ойногон сахнадагы чыгармам, карегимдей тең айланып ата энем, учам десем канат болуп беришчү, асманымда төркүн сүрөт тартылып, канаттуулар катар учуп келишчү, табышмактуу сырдуу эле эртеңим, эртеңдерде далайсынып жашадым, жолуккандан жоготконум көп болуп, түгөйү жок келген эмес жашагым, кабыл алып кандай жашоо болбосун, билем, дүйнөм өмүр бою толбосун, айрылыштан азап тарткан жүрөккө адам болуп жашаганга жол болсун.